Ассалому алейкум, достор, катталуучулар! Бүгүн биз Кочкор Ата шаарына жакын жайгашкан мына Көк Там айылындабыз. Бул жерде мына Али акабыз ушундай өзүнүн үйүн сатууга коюп атат экен. Мына ошону сиздер менен бөлүшкөнү жетип келдик. Али ака, ассаламу алейкум! Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы, тынчсызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Үйүңүздү сатып атасыз, ака. Буюрса, баардык документтери жакшы. Жакшы. Кызыл китеби бар. Бардыгы. Жердин аянты канча? 8 соток. 8 соток. 20га 40 да. 8 соток, 20га 40. Мына ушул үй, э? Анда бир сыйра көрсөтөйлү. Мына сырткы абал экен. Сырт жактан дагы көрсөтүп коелу. Анан ичине кирип, ички тараптарын баарын көрсөтүп, анан акырында баасын айтабыз. Но казык граница, түп түз о мынакей. Бул али малга ход кылынган, сатта ход кылып койгон. Могул жерден, а? Аткана. Ошол жарга барып такалат. Ооба, жарга барып такалат. Ушунакай калитка кылган да, али малга, ат, койлорго. Ошону калтырган. Жакшы. Анда эмесе ичине киребиз, достор. Но сразу айтып кете бербейлиби, мына үйдүн аянты канча, мындай узундугу? 15ке, биягы 15 да. 15ке 15. Охо, анда ички тарабын бир сыйра көрсөтөлү. Бисмилля. Мына кире бериши кудугу. Душу. Кудук эмнерде? Нерден салып куюп коет сууну? Жакшы. Мына алдына козырек пока временный. Козырек временный. Мына үйдүн көрүнүшү, туугандар. Оны да аткана, пол капа бар жогу бар. Туалет. Мына ушул 8 сотикке жайгашкан экен. Бул жерде көчөттөр бар экен. Көчөттөрдөн полный көктөгөн. Анда эмесе ичине кирели элек, а ичин көргөзөйлү. Канча комната дедиңиз? Төрт комната. Төрт комната. Бисмилля. Мына кире бериши зал. Бир чекеден айтып түшүндүрүп кете беребиз. Мына зал. Бисмилля. Мына зал, туугандар. Бул 5ке 4. Ичи 5ке 4, а? Ооба. Ушинтип бүтүрүп коюптур. Паролдор бар. Паройлору бар экен. Жакшы, мунубуз зал болду. Бир жерден жагаш стол ысыйт да. Мына детский. Детский. Бул канча, ака? Бул 4ке 3 ушуна берет. 4ке 3 ичи. Мына жагы эле телевизор көрүп. Тамактан кийинкиси. Жакшы. Телевизор көрүп, пароль, сабол полный бар. Бул жердин квадрат метри канча чыгат буягы? Үч бирдемке, бул дагы ошо 4,5, 3 ушундай да. 15 бөлгөн мына могу душ. Бул жагы душ экен, мынакей. Мына кухня. Полный. Бисмилля. Я кухня ошо ушулай келтирип атат мен жакында. Ооба, толук бүт элек тең, э? Толук бүт элек эми өзү жаккан салган неме. Буягы чоң экен. Ооба, 10 да бул. Канчага канча чыгат бул узундугу? 10го 3 болсо керек. 10го 3. 3,5 мүмкүн. Печка бу жерде экен. Бу жерден отту жагасыз, бар жогу ысыйт. Ооба, полный комната ысыйт. Кухня ысыйт полный. Жакшы. Могу кажыра эле времени шамалдан тосуп эле неме кылып койдум эле да бул. Мына бул жагы малкана экен. Бу жерде тандыр бар экен. Мына даяр бир чоң атка место бар экен буюрса жерде. Дагы ооккана. Бул навестин узундугу канча чыгат, ака? 15ке барып калат да дейм. Узун экен бул. Мынакей, достор, үйдүн сырттан, узактан көрүнүшү. Мына бул чекедеги жанагындай котельный экен, ичинде печкасы бар экен. Мына моору чыгып турат. Козырек времени. Козырёгу убактылуу эле жасалган экен, мына кышкы шамалдан сактаныш үчүн эле. Кыскасы, ушул жактан от жагылат экен, баардык үйдүн иштери ысыйт экен, туугандар. Үйдүн аянтын дагы бир жолу айтып кетиң деле. 15ке 15тен могу неме жагы. Бул жагы. Үйдүн өзү 15ке 4. 15ке 4. Жанына кухнясы 10. Ошондо 15 болуп калат да биякта. Ооба. 10 жарым ушундай. Узун жагы 15 экен. Ичинде бир, эки, үч, төрт коридор менен беш, бул жагы менен алты экен общий. Алека, бул колуңуздагы үйдүн документтери. Ооба. Буюрса, баары жакшы. Жакшы, мына кызыл китеби бар. Өзүм атымда. Жакшы. Өткүзүп беребиз э. Иншалла. Алека, бул адрести өзүңүз дагы бир сыйра толуктап айтып кетиңизчи. Могу петролиум заправканын жанынан чыгып келет. Мына кирпичный завод бар. Кирпичный заводдон келгенде мына жерде Жолдошматов Качкеев көчөсүнүн атында жашайбыз. Көктам айылына карайт да бул жакта. Ооба, өзү негизи шаарга жакын жер экен, а? Шаарга жакын жер. Мал базарынын үстү. Мынакей, достор, ушундай үй болду. Алека, бул үйдүн баасын канчага коесуз эми? Колго тийиши 4,5 деп атабыз. Колго тиер жери. Өзү азыр бул жерден дагы мындай сураштырсам, жерлер, ушу сиздикиндей жерлер 2,5 миллиондон мындай сатыкка деле чыккан жерлер бар экен, а? 1,5, 2 миң, ар кандай. Эми мына үйдүн расходу менен жердин пулу, баарын кошсоңуздар, жакшы эле баарын айтты окшойт, достор. Мына ушундай даяр үй алам дегендер, издеген жаш үй бүлөлүүлөр мына алып келип жашасаңыздар болот экен, туугандар. Үйдү көрдүңүздөр, жаңы экен. Дагы кыла турган жерлери да бар экен. Сыртына бир 10 миң, 15 миң проект тартса болот да. Мынакей, достор, Кочкор Ата шаары. Мал базардын үстү тарабы болуп калат экен. Трассага жакын. Азыр жолго чыгып дагы точный адрести айтып коем. Достор, ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Бул мен биринчи жолу видеом, ушундай үй тартып киргизип атам. Дагы да тартып киргиз десеңер, ушундай үйлөрдү, жанагындай чектерди, турак жайларды тартып киргизе беребиз. Лайк басканды унутпаңыздар, достор. Ошо сиздердин лайкыңыздар менен ушул жарнама дагы да башка биздин жердештерибизге жетип барат. Жакшы жакшы ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. 4,5 миллион, чалып сүйлөшөсүздөр. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.